Салам алейкум, урматтуу кыргызстандык туугандар, боордоштор, бир туугандар, кандайсыңар, жакшысыңарбы, ден соолуктар? Мунуну карасаңар, мынау кар жааганын, ойбуй. Бул Москва, мынау решеткаларды карагыла, мынау решеткаларды карасаңар, мына решеткаларды, мына решеткаларды көмүп калган кар. Баягы 1 метрден ашык кар бар. Ой, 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 мына тоо тоо болуп үйүлүп жатат карлар. Мына, ой, ой, ушу кардын жарымын ушу Кыргызстанга берсе, жакшы болот эле. Мына күрөп койгон эки чекесин карларды. Буягы дагы күрөлгөн, буягы дагы күрөлгөн. Так что канча бар мына? Мына тиземен келет экен да, почти 50 сантиметр ушул жерде болуп атат. Вообще страшный кар жаап атат. Мына дагы деле жаап атат кар. Мына кар жаап атканын көрдүңөрбү? Уруп атат кар дагы деле. Эртең менен вообще машиналар жүрбөйт. Кыскасы, -30га чейин чыгып атат сууктун эмеси, температурасы -30, 30, 35. Мына, могу карагыла, үйүлүп турат. Здравствуйте, как дела? С Новым годом! Привет, как дела? Нормально. Как здоровье? Ну, хорошо. С Новым годом! Куда? Домой обратно. Домой? Да. А где ты живешь? А, давай, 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 пока. Карагылачы, туугандар, мынау карды, эй. Ой, ой. Ушундай кар жайып, эй. Уруп атат аны, ана, жарыкты көрүп атасыңарбы, жарыктан кеткендерди. Ушул уруп атат, эй, кар жаап атат. Эй. Хе-хе. Ушу Кыргызстанга дагы ушундай кар берсе, жакшы болот эле. Кыргызстан мамлекетибиз суу көбөйүп, свет кенен болот эле. Жазгы эгин тегиндерге жакшы болот эле. Менин угушумча, Кыргызстанда вообще кар жок дейт. Вообще эле кар жок дейт. Кургакчылык дейт. Эртең менен кадимкидей эле гарт, гурт, гурт, гарт, гурт деп эртең менен бассаң, ошентет. Азыр анча гарт гурт болбой атат. Бакыт ака бизге жөнөтүмчү кардан дейт. Бека, кандай укам? Бека укам, ден соолугуң жакшы, укам. Ушуну ушу эме кылып, насип кылып атам, ушу барса экен ушу Кыргызстанга ушу кар деп. Бирок адам баласына дагы эч жакшылык жок да, бека. Кар жаасын, кар эме болсун деп, бир жолу Фейсбукка ачсам, оозуңа таш, мойнуң үзүлсүн деп, эми тим эле шумдук кылып айтышкан. Кар жаадырып, бәләни жаадыр, өзүңө жаасын кар деп. Эми мына кар жаап отурат Кыргызстанда. Яман страшный кар. Бечара, мынага тико бар экен, мынау көмүп калыптыр мына тикону. Мына тикону карап койсоңор. Мына тикону көмүп калыптыр кар. Байкуш тико. Байкуш тико май. Ой, кар жок, вообще кар жок деп атпайбы Кыргызстанда. Ошо нөл деп атат, кар вообще жок деп атат Кыргызстанда. Мыякта яман жаап атат. До сих пор азыр уруп атат, мына. Мына көрүнүп атабы, көрүнбөй атабы, мына. Шумдук жаап атат кар. Почта бир жума болуп калды. Бир жумадан бери уруп атат кар. Бир жума ашып калды, бир жумадан бери кар уруп атат. Страшный жаап атат кар. Тууга кылдым. +10, 12 болуп атат дейсиңби? Мына +10, 12 болсо. Шумдук го. Анан эми биякта 30га чыгып атат. Погода. Суук. Мына бул карды карап кой. Мына кара жерде жакшы көрүнөт экен кар. Эңге колум болсо тоңуп калды, бирок ошо тоңуп калды колум. Каякта дейт бул кар дейт. Каякта да? Россияда да, укам. Эме дейт, укам эмес окшойт, бала окшойт, кыз окшойт. А, кыз экен. Динка Эмилбек. Россияда, ошо Россияда кар. Россияда жаман жаап атат жок. Ана мына үйгө кетип аткан жолум ошо забытый болуп калган бияктар. Ой, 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 байкуш машиналар кор болуп жатат Россияда. Атанан кой. Тоңуп калдым, туугандар, чынын айтсам. Вообще ушудум. Кар жаса уруп атат бирок. Үшүбөгөн адамың тоңуп калат бул суукта, туугандар. Тоңуп калдым. Перчаткам жок, эптеп телефонду кармап кетип атамын. Силерге көрсөтүп коеюн. Карагылачы мына карды. Ой, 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 ой. Оу. Кайсыл жериңиз? Москванын кайсы жеринде, Москванын дейт. Үйдө, кам үйдө элемин. Ох. Колдор бүрүшүп калды бирок. Колдорум тоңуп калды, муну алып келейин. Үйдү ремонт кылып атам да, муну кичине майда чүйдө наждак баждак алып келип. Үйдү анча мынча жерлерин отделка кылып аттым эле. Ой, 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 ой. Бир тууган аялыңыз эмне болду? А, бир тууган аял эмес, катының десең. Бир тууган катыным жакшы. Ой, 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 ой. Аман суу эптеп үйгө жетип алсам. Ох, жакшы болот эле. Аман. Аман суу. Кара мына машиналарды. Жатат. Көмүрлөр. Мына карасаң, эмне 1 метрдей кар бар, үйүлүп калган. Ой, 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 ой. О, здравствуйте. С Новым годом. О-хо-хо-хо. Эми үйгө келип. Эми өзүмө келдим. Ого. Бай, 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 бай. Бай, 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 бай. Мына суук болуп, а? Яман суук. Өлгүдөй суук. Ит өлөт, ит өлөт. Ит өлөт. Акжол! Мен улум ач. Янан кетейин. Отурасың, улум? Курсагың эмне болду? Нормально? Нормально? Эме? Мына ичинде пончик бар. О, мантыны ысыт. Пончик бар. Ой, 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 ой. Ох. Манты түгөндүбү, козу? Бир үчтүк калып турга. Мына жакта болуш керек холодильникте манты. Мына суюк тамак бар экен даже мында. А? Ооба, майли. Акөт ушуну жейм. Курсагым жаман ачты улум. Эшик раса суук. Яшикпи? М? Яшикпи? М. Ким менен сүйлөшөт? Бирөөлөр ме? Мына эмне? М. Мына. А, ичинде пончик бар, уулум. А, тамак жебесиң, уулум. Мынага эмне, мына да? А, Мынага эмне? Кайсы? Мына. Мына. Ан жок, ан башка жакка барам. А? Ох, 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 үйгө келип. Жыргап эле калбадым мен, туугандар. Ох. Эшик яман суук. Ит өлөт эшикте, ит, ит, ит өлөт. А? Эмне? Жок, ана эме эшикке алып барам жумушка. Неге? Жөн эле. Мына. Майла, туугандар, мен группаны жаптым кайра. Э, яман суук эшиги. Тоңуп калдым. Уулум, бар, чай койчу. Мына закончи да. Ооба, жеп коем, ооба, жеп коем, уулум, азыр. Эмнени болсо эми жегим келет. Өлө курсагым ачты. Анда ана кызы салып койгон. А, Ана. Кайсыны? Мант ана. Мант түгөн туруп, уулум, азыр оокат кылат азыр. Азыр эт менен картошка куруйсуз. Мамаң келсек. Янанып кетейиндерми? Дейт, көлдү жууп жесеңиз дейт. Э, бола берет, э, курсак ачкандай. Кол жууганга да азыр дарамат жок болуп атат азыр. Ох, эшик яман суук, э, бирок. Страшный суук. Лифт жокпу дейт. Эмне дейт? Лифт жокпу дейт. Э, каякта, э, лифт эми? Кайсы жерде Москванын? Дагы жооп бердим. Данияр ооба дейт. Каякта бул кар дейт. Москвада каерде эле. +12 болуп жатат дейт. Жана кардан ооба. А? Мынадан сепсеңиз, мына тамак жолук. Нормально. Тамагың жөтөлбөй калдыңбы сен? Жөтөлбөйчү, оорубайчы, уулум. Өзүң сыркын. Жалко болду, аман болсоң болду. Э, ака, жакшы, жок. Аман болсоң болду. Э, рахмат, э, сүйөр аке. Э, сүйөр аке, WhatsApp'тан чалайынбы сизге? Жооп берип коюңуз, WhatsApp'тан чалсаңыз чалайын, ака. Э, элизе, э, элдин баары ушу тишиме яман муктаж болду да, бир күн салам тишими, тишимди салып туруп, түз эфир кылам, тиш салдырдым деп туруп. Мен тишиме баары куштар да. Прямой эфирден деле чыгырсаң коркуп калдым. Посольстволор. Чалып туруп эле эме кылып берет экен, мен карматып берет экен. А, рахмат, ака, азыр чалам, азыр чалам, мына прямой эфир бүтөр, мен чалам. Я да. М? Мен штан жыртылып калыптыр. Штаның жыртылып калыппы? Жыртылып. Апаң айт, тигип берди. Соёбу апаң? А? Апаң урушабы? Мына. Азыр. Сен кетип калган эле, сен эле тийип алсаң, э? А? А, биле, өлүп тура. Э, мага эле тийип калчы, эле, сени бияка эле чакырайын. Э. Өткөндө айтсаң, мачуң келтирип туруп, жинден туруп жүрөт экенсиң. Мен жакшы эле баламмын бирокчу. Э, туугандар, о, Элизаны тийгиле деп койчу мага, Элизаны эле алып алайын. Э, жок. О, куртканын чөнтөгүн караң, бул тесик экен, уулум. Неге? Карасаң? Э. Я бир нерсе барбы? Нашел? Биз акылытпайсың. Клапан сарайына болот дейсиң. О, конечно, конечно, конечно. Эгер мага тийсең, сразу эме кыламын. Эй, Элиза, чын, мен сага чынын айтып атам, Элиза. Бир аз тыйын жөнөтөм ата энеңе, сага, ата энеңе. Ушуну Элизаны эме кылып койгулачы, азыр Элиза мен сенин сүрөтүңү азыр коюп туруп, азыр мен Фейсбукка жарыяламайын. Ушу Элизага эме кылгыла деп туруп. Мантыны ким жасайт эле? Мен жасайм да, мен бечара баягы жоош неме, мен жасайм да мантыны. Элиза, азыр мен сенин сүрөтүңү Фейсбукка чыгарам. Майлыбы? Макул болосуңбу? Эгер макул тием дей турган болсоң, азыр эме кылам. Фейсбукка чыгарамын дагы. Бирок бүт баарын кыламын, сен айткан нерселерди. Не дейт мына, не деп жазды? Өле, кой, чыгарбаңыз дейт. Чыгарам азыр. Менин күйөөм бар да. Кой, сенин күйөөң жок. Калп айтпа. Мен Садырды роса мактап чыгарам. Сени дагы мактайм, Садырды да мактайм. Тишти эмне аласың? Ата бабасы тиш ашып кетсе 30 000 акча болот. А чачтын агарганы 5 сомдук кара краска. Капкара кылып коюп, бир молтойтуп чыгара берем. Майли, туугандар, мен Фейсбукту жаптым мен, кыскасы. Жакта телефонду берчү. Жок, азыр мен эме кылам. Сен бар, аны мен көр видеону. А? Бар, эме кылчы. Ананыңбы? Кой, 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 кой. Давай, достор, жаптым Фейсбукту.